Ассаламу алейкум, туугандар. Мен силерге аябай сонун товардан бирди алып келип атам, туугандар. Муробей, муробей, бензин муробей, эмне кыласыңар муробей деп ойлогулачы. Аны мотонун мотору бал дыркырап, түзүк эле тартпайт. Мындай товарды алгылачы, туугандар. Буларды кабинасы жок десеңер, кабинасы жок, кабинасы бар десеңер, кабинасы бар чыгат. Мына такыр көрсөңөр, такыр механик. Мына иштери, мына. Аны эки кишилик. Бунун арткы кузовун көргүлө, туугандар, аябай чоң. 3-4 тонна, 4-5 тоннаны жөн эле көтөрүп коет, туугандар, көргүлө. Ар түрлүү жасатып алсаңыздар болот. Дөңгөлөктөрүн карагыла, туугандар, арттарын карагыла, мамустарын, Көрдүңөрбү? Чоң кичиги такыр бар. Анан булардын ат күчү 20 ат күчүнөн баштап 17, 18 дегендер де бар. Кичинекейлер дагы, Акчасына карата болот. Анан 35 ат күчүнөчө болот, туугандар. Муравейди эмне кыласыңар? Бензиновый муравейдичи, туугандар, мен муравейди көп сунуштабайм силерге. Анан бунуку карасаңыздар, мына аябай сонун чыккан. Мотору болсо, мына тракторлордун мотору чыгат, булар дизель мотор. Дизелька күйөт, анан бышык болот, өзүңөр билесиздер, Мына болсо бир кишилик кичинекейлер, Мына товар деген жетет, туугандар, талабыңар боюнча жасатып беребиз, заводдон. Эгер ушулга кызыккан туугандар болсоңуздар, кабарлашсаңыздар болот. Бензиновый муравейден, туугандар, 100 эсе артык булчу. Тигини ар түрлүү чоңдор бар, тигиндей да өзү төгөт, туугандар. Мына карасаңар болот. Чоң кичиги ар түрлүү кылып чыгарып берсек болот, туугандар. Өзү төгөт, өзү көтөрөт, баары жогу бар да, мына карагыла. Көрдүңөрбү, иштетилген материалдардын бышыктыгын карайсыңар, туугандар. Мыналар кабинасы барларын карасаңар, иштери автомобилдей гана чыккан гана, баары жогу бар. Механик ход. Мына иштерин көргүлө, баары жок, Мына шамалдыргыч, анан аны муну ысык муздак дегендин баары жок эле. Бар да бунда. Тиякты эле карасаңар болот, мынакей азыр сынап, айдап көрүп атабыз, туугандар, Туугандар, мына трактор деген, туугандар, мына тракторго келдик. Көп убакыттан бери башка заказдар менен убакыттар чыкпай калды, мына, Юту көрдүңөр, Элекс 904. Көрсөңүздөр болот, мынакей. Мына карагыла, чоңмуз. Буякта 1504 дагы бар. Анан бул Ловол 904 дагы бар. 2004 бар дегендей, туугандар. Кандайлар керек болсо, кабарлашсаңыздар болот, Мына 704 дагы бар, мына жапжаңы булар, такыр жаңы чыгат, туугандар. Көрдүңөрбү? Экинчи кол эмес. Эгер ушул арзан баада жана жакшы качествода заводский жаңы ошол Ютунун тракторлору болсо деген, туугандар, кабарлашсаңыздар болот. Мынау кабинасы жок 704, мынау кабинасы бар 704. Көргүлө. Керек болсо, кабарлашсаңыздар болот, мына. Такыр жаңы товарлар. Заводский. Мына Юту. Юту MC 704, мына. Көрсөңөр болот. Мына болсо 1004 кабина менен чыгат. Мунун башкаларын түшүндүрбөсөм деле билесиздер, туугандар, трактор менен иштеген байкелер өзүңүздөр түшүнөсүздөр. Анан баалар болгондо аябай жагат бир болсо силергечи, туугандар. Баалар арзан. Бу жакта мындай кичинекейлери бар, ар түрлүү товарлар, техникалар. Керек болсо, кабарлаша бергиле. Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыңар? Бетонка машинка арзан болсо деген туугандарга мына заводский, завод менен келип договорлошуп атабыз, заводский товарлар. Мыналар болсо 4 цилиндрлык моторлор, дизель мотор, көргүлө. Анан арткысы эки дөңгөлөк, анан бир дөңгөлөк чыгат, 3 куб, туугандар, мына көрсөңүздөр болот, бетонка машинка. 1 жылдык гарантиясы менен беребиз. Мейли мотору болсун, жок, мынау запчасттары болсун, 1 жылдык гарантиясы менен, туугандар. Булар 18 000 доллар, мына көргүлө. Ушу заводдо турган 18 000 доллар. Анан Тигини алып ачсак, тиги утулдакысы машиналар. Тиги да бетонка машина, төрт дөңгөлөктүү. Тиги деле үч куб, төрт цилиндрлык. Карагыла. Мына. Буга деле окшош бир жылдык гарантиясы менен, туугандар, мына. Механик анан, туугандар, мына такыр неме мотору Гоар Госан Дабың мотору, өзүңүздөр билесиздер. Бышык жасалат аларчы, мына көргүлө. Эгер кимге ким керек болсо, кабарлашсаңыздар болот, э. Бир жылдык гарантия менен. Бул 20 миң доллар. Ачыгын айтып коеюн, бул 20 миң доллар. 3 куб. Бул 18 миң доллар, мына, туугандар.